кутман кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр эфирде диалог теле программасы бүгүн биз өлкөдөгү болуп жаткан кырдаалдар тууралуу кеп козгойбуз ал эми студиябыздын коногу эрк саясий партиясынын лидери кыргызстандын туңгуч дипломаты жана туңгуч акыйкатчысы турсунбай бакир уулу ассаламу алейкум кош келдиңиз валейкум ассалам рахматуллахи баракатух алгач мынакей азыркы кырдаалды ала турган болсок кыргыз өлкөсү биз азыр өтө кыйын кезеңди баштан өткөрүп жаткан чагыбыз да мына ушул күндөрдө анан учурда кечеги күнү алтымыш жети депутаттын колдоосу менен учурдагы алтынчы чакырылыштын депутаттарынын макулдугу менен колдоосу менен садыр жапаров премьер министр болду өкмөт башчы болду бул министрликкекел премьер министр болгону канчалык деңгээлде мыйзамдуу деп эсептесек болот биринчиден мен бир каалоо айткым келет революция қылу боюнча кыргыздар башка элдерге караганда кыйла алдын өтүп кетти бирок ошол жерде курук намыс мақтанғандады мактангандар да көп да мактанбайлыы мына ушу революция болуп атат кыргызстан өзгөрүлдүбү ошондуктан мен дайым айтып келем и кудайга шүгүр мына революцияны эки жолу жасаган азимбек бекназаров алды қолдып колдоп кетти мени нбай эже айткандай дейт биз революцияны ак үйдө эмес дейт ак үйдү басып алып эмес дейт ички дүйнөбүздү кылышыбыз керек экен жан дүйнөнү дейт азыр мына көрүп атасыз анткени бүгүнкү күнү элди жамынып алып элди алдыга шығарып бүгүн кайра портфель бөлүштүрө албай дүйнө боюнча шерменде болуп Бұл керек керекпи кыргыздарга анткени экинчи болсо айтарым дүйнөлүк коомчулук кайсы кыргызстан менен сүйлөшөйүн деп күтүп турат эгерде моундай каракчыга окшоп бийликти басып алышса кызматтарды бөлүштүрүп алса талашып мушташып азы атышып атат деп угуп мен азыр ана бул бийлик менен кайсы мамлекет сүйлөшөт башка сөз менен айтканда бирлешкен улуттар уюмунун мүчөсү толук ыйгарымдуу мүчөсү кыргыз республикасы бул жерде изоляцияда калып калышы мүмкүн башка өлкөлөрдөн бөлүнүп калышы мүмкүн анткени бир да өзүн урматтаган президент же парламент же өкмөт айтат да бул бийлик мыйзамсыз бийлик менен кантип сүйлөшөбүз деп ошондуктан баары айтып жатат аны биринчи күндөн баштап мурда эки революцияда айтылган ошон үчүн акаевка чейин москвага чейин барып анан жана баш тарттым президенттик деен арызын алып келди бакиевке чейин барып келишти ошондуктан мыйзамды бийлик кыргызстанда болуш керек анткени бул биз үчүн га эмес бизге да керек бул нерсе анткени бүгүнкү күнү көрүп атабыз аким губернатор айыл өкмөтү тигил министрство бул министрво бар каалааны отургузуп Бири отуруп алса экинчиси келип 500 адамды сүрүп салып атат аны бул эми

кызмат бар hmm. конституцияда жогорку кеңеш жөнүндө президент жөнүндө жана шайлоолор жөнүндө мыйзамда так жазылып турат жаңы жогорку кеңеш келип шайлоодон кийин ант берип отурмайын мурдагы жогорку кеңеш легитимдүү бийлик деп hmm. то есть мына азыркы жети чакырылыш эгерде шайлоо жокко чыгарылбаганда келип отурганда эски жогорку кеңештин мөөнөтү бүтөт эле андай болгон жок борборук шайлоо комиссия түштөн кийин акылына келип шайлоону жокко чыгарды эми карап тургула жогорку кеңеш азыр жаңы жогорку кеңеш келген жок алтынчы чакырылыштагы жогорку кеңеш бул мыйзамдуу каалайбызбы каалабайбызбы жек көрүшүбүз мүмкүн мен да өзүм жек көрөм бул жогорку кеңешти но конституцияга баш ийсек жана азыркы бүт мына саясатчылар айтып аткандай конституциялык талага мыйзам талаага келели десек анда биз мыйзамды бийликти таанышыбыз керек бул бир экинчиден дамир бир шайлана турган кызмат бар бул кыргыз республикасынын президенти бул мыйзамда да бул конституцияда жазылып турат жаңы президент келмейин эски президент өзүнүн бийлигине ишке ашыра деп ооба то есть жаңы президент келмей шайлоо болмоюн өзүнө эч ким президент кылып жарыялай албайт бүгүнкү күнү көрүп атпайбызбы аны президент кылабыз буну президент кылабыз деп мыйзамсыз өзүңөн башка эч ким тааныбайт ал президентти эч ким сүйлөшпөйт ал менен ошондуктан эки легитимдүү бизде бийликтин бутагы бар бул жогорку кеңеш жана президент эми садыр жапаров сиз айткан суроодой бул да башка лидерлерге окшоп саясатчыларга окшоп конституциялык талаага кирүүнө әрекет қылды анткені екі революция бізге сабақ болуш керек эле ооба канча ай жүріп қалдық біз мыйзамсыз бийликсиз ооба бийликти басып алган бир а кантип аны сен мыйзамдуу кыласың бир эле жол бар азыркы конституция боюнча мыйзам боюнча жогорку кеңеш өкмөттүн отставкасын алып жаңы өкмөт башчысын шайлаш керек ошондой болду мен да сиз айткандай күбө болдум ага садыр жапаровду чогулуп алтымыш жети добуш менен премьер министр кылып дайындады O yüzden bugünkü günü üçüncü legitimdü mizamda birlik payda oldu. Bu hükümet başçısı. Anan kayrılısında uçtuk Sadır Japarov'tan. Murda işte gendir işte vergili. Bir kaçıp getkendir bu orada oradan orma sarılık egele özleri, öz bilimde kılıp bası mansap korular. Cana amaldı ile elde olu olanlar. Barınlar dedi. Eli olan kız Bugün günü kudası aktarsın. Ben benim. Kork ben canlandık soğuştan korku Birlik cemaat neresi? O sonuç için bir de adam bölümü tatıktığımız şu birlik için kurman boluş için. муну құранда жазылған бұны біз да айтабыз мусулмандар бүгүнкү күнү кудай сактасын эми тара десе да тарабагандардын көбүн көріп отырамыз мына бүгүнкү күнү азыр радиодан угуп келдім ошол эле митингге чыккан адамдардын жетекчилери өздөрү айтышып атат өтө эле көп ичип алгандар бейбаш балдар кошулуп кетти чегип алгандар бар экен дейт анан ушунча суранса да мародерство кайра башталып атат мен угушум боюнча мына вф центрде мародерлы басып алып кечэ түнү майда чүйдө орта магазиндерди басып алыпт бүгүн дагы уланышы мүмкүн кудай сактасын мен айтат элем токто кыргыз акылыңа ыйманыңа кел дүйнө бизди карап турат азыр ә, демек биз ошондо садыр ә, жапаровдун премьер министрликке келишин мыйзамдуу деп тааный турган болсок ага чейин координациялык топ түзүлдү баарыбыз билгендей эле ә, темир сариев адахан мадымаров өмүрбек текебаев сыяктуу чоң чоң саясатчылар баштаган бир канча ушул ишкерлерден анан алар бирок учурдагы биздин өкмөт башчыбыз мыйзамдуу түрдө келди деп эсептеп аткан садыр жапаровду тааныбай жатат Бунун себеби эмнеде болуп атат бизде эми кыргыздарда көрө албастык күчтүү да эмне ал мен эмес деген сөз биринчи пайда болот да аларда мен кыйынмын деп баары саясий жылдыз карап А ушундай алар акылдуу данышман элди ойлогон болсо эмне үчүн ушул эле сатан күчтөр шайлоодон алдын бириккен жок эми жеңилип калып биригишип атат бул биринчи суроону бир адам өзүнө бериш керек да ушундай елді ойлосо ушундай эле булар коомду ойлосо эмне үчүн анда шайлоонун алдына бириккен жок деп эми карасаң баары биригип атат кейін. Емі эми кыргыздарда мақал бар. бар кейін кийин кылычыңды бирдемкеге чап деген Бұл бир экинчиден болса, емі конституцияда маға координациялуу кеңеш таап берсинчи өздер конституциялык талаага киребиз дейді, Бір конституция жок нерсени өздөрү алып бар республикасына юстиция министрлігінде каттоодон өткен расмий каттоодон өткен эки жүз кырк үч саясий партия бар сатып аткандар ашып кетсе сегиз же он бир он бир саясий партия бұлар қанша пайыз түзөт жалпы саяси партиялардан мен есептеп шықтым беш пайызга жетпейді екен төрт ондон бүтүн бир сегизби ошондой эми карап көрүңүз эгерде элдин атынан сүйлөй албайт акысы жок конституциянын атында сүйлөй албайт конститцябулардын орду жок бирок саясий партия атынан сүйлөйбүз десе онда емне үшін 243 саяси партия атынан 8 же он партия сүйлөйт то 5-ке жетпеген пайыз сүйлөйт мисалы мен Қырғызстан тунгуч саяси партиясынын төрағасы катары а партия каршы бұл билікті узурпациялау дейді Бұл билікті бийликти алып алам деген адамдар ошондуктан эгерде кыргызстанды ойлосо эгерде элди курал катарында шайлоодо колдонбогон болса, ммитингерд колдонгон болса, алар бүгүнкү күнү легитимдүү үчүнчү билікке басы ийиш керек бұл премьер министр тескерисинче садыр жапарт айланасына биригип консол талаға келсек, элибизге да жакшы эл аралык авиризге да жакшы бул митингтің түпкү маңызы эл адилеттүүлүккө умтулуп атат буга чейинки эски бийликтен алдоодон коррупциядан баардык нерседен тажадык деп Бірақ артында кандайдыр бир күчтөр дагы үчүнчү көшөгө артында турган күчтөр дагы провокаторлор бар деп ойло эсептесек болобу мен ушунду өзүм айткым келет эле сен Ә, мен алдын айтып алдым бул сөздү мен өзү анализ деген жакшы көрөм да ошондуктан мен таң калгам да биринчиден бийликтин чоң катасы мореки коронавирус болуп атканда шайлоону жарыялоо кээ бирки мамлекеттер дүйнөдө кой коронавирус пандемиясы кирген элдин көбү жууп калды бизди канчасы өлүп кетти ошон үчүн алар өз өлкөсүндө шайлоону жылдырганда кийинкиге иш болсо ма коронавирус азайсын ошондеп бул бир чоң катасы экинчиден болсо эми мыйзам башынан бузулуп аткан мына эр партиясынын төрагасы катарында мен жыйырма алтынчы августта пресс конференция өткөргөм ой биз кошулган бүтүн кыргызстан мыйзамды бузуп атат кантип калп шайлоо жалган тизме менен шайлоо чыгып атат деп эч ким болушкан жок эми болсо мына карап көргүлө ошолор эле лидерлер бүгүнкү күнү айтып атат мыйзам башынан бузулган деп туруп алардын баарын сурамжылоо жүрүзгөн да бири да айткан жок мыйзамсыз шайлоо башталып атат деп баары наоборот бийликтин заказы жок экен деп мына курсан асанов айтып атпайсызбы бишкектин коменданты ал баш болуп туруп айтып алахан мадумаров айтып өмүрк исаналиев айтып баары мени ажы калп ишкен деп чыгарып коюп анча куудулдар да рахманрзовко окшош бирок бүгүнкү күнү болсо алар айтып атат биз башына эскерткен элек шайлоо мыйзамсыз башталды ошондо каякта эле мен жана бир жооп бербедимби эмне үчүн шайлоонуналдын булар бириккен жок деп туруп эми шайлоодо жеңилип калып эми биригишип атат деп Bu adamın e, tabiatında var da, amin ötüp geçişim mümkün deyip durur. Ötüp alanda en bir gevz, en sazayın bir gevz deyip. Ama mitingde maksat hoş oldu. Şaylon jeyntiğini çok kut çıkarı. Bir oğuk eş gün kütkün yok. Bu günü şaylon uçunda sayıdıkanday, e, çoğun bağımday ton körüşü kaylanıp geçişine. Ama bu yüzden siz soran tura verdiniz. Üçüncü küsler var mı yok bu deyip. 1990 yılı da, 2013 e, yılı da, Ulu Taralık кагылышуу болғанда артынан күш тұрғанда бүгін бар баары айта алышат өзбекстан тарапта кыргызстантарапта комиссия а шешкен чечкен кызыктар стабилизацияны бузуу ана қырғызстанға ептеп септеп өзінің таасирин күшейту үшін мамлекеттер бар бұл чоң мамлекеттер ачык айтамын бұл батыш мына мысалы бүгүнкү күнү мен білген анализ жүргізгенмін шайлоодон алдын америка елшілігі америка кошмо штаттарын чакырышы виза ашып берген саясатчылар толтура

кыргызстанга жаң согушту алып келиши мүмкін, бұл сырткы күчтөр акча келген тем бұлар булар качып үшін, визаларға визалар ачылган любой время м дайым айтам да карапайым калкты деп анткени силер качып өлген, жапа тартқан, қарапайым карапайым калк болот деп токсонунчу жылы да эки миң жылы да бүт жылы да аларды таппай тат, каят россияда жашап атат белорусся жашап атат туркияда жашап атат кытайда жашап атат казакстанда жашап атат бирок кыргызстан аларды ала албай атат өзіне жазалаш үшін ошон үчүн бүгүн да көбүнө виза америка кошмо штаттарына ачылган бүгүнкү күнү силер өлүп кетесиңер аларга баш ийгендер эртең болсо силерди эч ким ойлобойт анткени эки миң онунчу жылда укканбыз интернетте ушул төңкөрүштү уюштуруп аткандарын а эчтеке эмес биз материалдык жардам берип коебуз жапа таткан үй бүлө ошо менен унутуп калат деп туруп күнү болсо баардыкы уюштургандардын басымдуу көпчүлүгү визасын алып қашып кеткені кеткени демек аларга виза ачылып чет өлкөргө шығып кеткен болса бұл көтөрүлүш тынчтык митинги менен басталған көтөрүлүш алдын ала даярдалған сценарий түзілген деп айта алабызбы тура бирок сценарий даярдагандар төңкөрүш болуп кетишин ойлогон жок алар ойлошкон азыр биз шайлоону жаңыдан кылабыз өз күчтөрүбүздү алып келебиз анткени ойлошкон да шайлоо бузулса Азықма моу ә, партиясы дегендер катыша албайт эл көрүп калат анан алардын акчасы түгөнөт ошондуктан могу биз каалган адамдар өтүп кетет деп өздөрүкүн дайырдаган ошон үчүн жаңыдан түзүлгөн партиялар бар бул жерде реформа ал жакта чоң казат жана атамекен мекен лидерин алмаштырды бүт бары бул чет өлкөдөн батыштан сценарийлер жүрүп атат ал жакта экөөбүздөй эмес биздин акылдуу адамдар отурат өзгөчө жөөт улутундагылар аларга башыбыз жетпейді алар үшін осындай болса осындай болады деп туруп бирок алар да ологон жок төңкөрүш болуп кетишине анткени төңкөрүш болуп кеткенде бир себеп аларга мекенчил күштер қосылып кетті анан батыш емес мүмкін россияга каранды күштер же болбосо көз күштер қосылып кетті аны күткен жоқ олар алар ойлады ушу біз тополоң бастап береміз ана шайлоо жаңыдан болушу мүмкін жеңілсек та біз көрсөтөбүз шайлоо мыйзамсыз болду қырғызстанда деп туруп мог андай болуп кетишин эч ким күткөн

шайлоону мүмкүн болуча таза өткөрсө бул нерселер болбойт эле дайыма кыргызстанда түңкөрүштөр шайлоонун кесепетинен болот эгерде реалдуу карай турган болсок көтөрүлүш болбой эле мисалы эми көтөрүлүш болгону болду кайра жаңы шайло болот алдын ала ойлоно турган болсок ошол башка мамлекеттин саясатын жүргүзө турган саясий партиялар ошолордун кишилери элдин колдоосун таба деп ойлойсузбу жогорку кеңешке бара алабы деп жок мына азыркы шайлоо көрсөттү жана шайлоо участкна да өздөрүнүн сандарын айтышты бул батыш колдоп аткан партияларды колдогондор 1%, ашып кетсе 3% процент эле болуп атты булар жерде бирок алар ошон үчүн катышкан катышыптыр анан биз катышып атабыз шайлоо мыйзамсыз болду деп айтып чыкканы кыйкырып чыкканы ошон булар максатына жетти а буларды ким эч ким жеңет деп ойлогон жок жеңбейт булар анткени элибизди алдаш мүмкүн эмес да жана бир жакшы сөз бар бул ошол эле мени сынап аткан америка кошмо штаттарынын президенти авраам линкольн айткан дайыма элдин бир бөлүгүн алдап жүрсө болот же болбосо дайыма кээде элди жалпы алдаса болот деп бирок эч качан дайыма бүт элди алдаш мүмкүн эмес деп айткан калпы баары и чыгат да өзгөчө жана кыргыз макалындай кыңгырыш кыңгырыш кыңгыр кырк жылдан кийин билинет дегенде бизде азыр интернет доорунда кырк күнү кырк жыл эмес кырк күндө төрт күндө билинип калып атат бул бир

революцияларды генийлер ойлоп чыгат өтө эле башжакы дегендер революцияларды фанаттар аткарат өтө эле берилгендер а бийлике шылуундар келет деп мына hmm. бүгүнкү күнү порфельди бөлүшкөндөрдү көрүп атабыз ошол кайзер германиянын кайзер отто фон бисмарк айткандай болуп атат революцияны акылдуу адамдар ойлоп чыгышкан төңкөрүштөрдү фанаттарды болсо мына жаштарды салып беришти эми болсо бийлик бөлүштүргенде өздөрү отуруп алып шылуундар бийлик бөлүштүрүп атат ошондуктан бүгүнкү күнү легитимдүү бийликке баш ийбесек Ушул Садыр жапаров шайлаган жогорку кеңеш бүгүнкү премьер министр бар бул чоң коркунуч калып келет кыргызстанды Кооптуу өтө эгерде кыргызстанда ушу жарандык согуш чыгып кетсе мен бүгүнкү ушу саясатчыларды күнөөлөйт элем революция мынакей үчүнчү революцияны башыбыздан кечирип атабыз бул өз пайдасын келечек үчүн берет деп эсептейсизби жок мен жана айткандай бизде революция деп атап коюшат бирок баары эле төңкөрүштөр

революция же монаундай биздин так айтканда төңкөрүштөр жакшы натыйжага алып келбейт кыргызстан и так башка өлкөлөгө караганда артта калды мына коңшу тажикистанды алып көрсөк ал жерде бир жарандык согуш болгон акылына сразу тажиктер келди бул токсонунчу жылдардын башында биз бол ушунча согуштарды улут аралык кагылыштарды баткен согушту башытан өткөрүп атабыз коронавирус башыбынан өткөрдүк канча адам өлүп кетти анын ичинде аалымдар белгилүү адамдар бирок акылына кыргыз келбей атат эмне үчүн анткени биз али ички дүйнөбүздү жан дүйнөбүздү революция кылган даяр эмеспиз ушул жерде оңдош керек алла тааладан айткан бул күн күркүрө деген сүрөсүнүн он биринчи аятында айткан ар бир өзүңөрдөн баштап өзгөрмөйүн абалыңарды өзгөртпөйм деп ушуну эл уккусу келбейт да куранда алла таала баарына айтып койгон баш ийсек эле баары жакшы болот эле биз ички дүйнөдө эмес шайлоодо көрдүк бүгүн ошол эле кимди күнөөлөп атат бийликти а сатылгандар ким болуп атат

жатып алып сындап а деп сөгүнүп дагы мен сөгүнө албайм го деп сөгүнүп шайлоо кайра деп өзү алып алған эки миң сом беш миң сом алып алған анан сындап коет өзің ал кетсін бұл кетсін дейді а сен өзің өзгерілдің бе өзің өзгөрүлбөй тұрып башканы кантип сен талап қыласың өзгеріл деп сен аркылуу бийликке келип атпайбы жогорку кеңес те президент те еш бірісі парошютнө отырып кызматына отырып келген жоқ баары шайлоодон өтіп атат ошо жүз жыйырма депутат президент баары шайлоо аркылуу өтүп атат а шайлоодо кім өзүн сатып атат чубак ажы раматылык рахматал біздің биздин устазыбыз эмне деп кетти сойкуларда арзан экенсиңер дейт сойкулар силерге рахматыраак дейт ушул сөз таасир этпеди ошондуктан алла тааланын өкүмүнө баш ийип туруп ар бирибиз жан дүйнөдөн баштайлы эгерде мисалы сен мен башкалар өзгөрсө исхак раззаков айткандай баарыбыз таза болсок коом таза болот анткени бирөө келип туруп мага мына беш миң сом берсе де, да, мен айтам жоқ кечирип койсуң акыреттен корком беш миң сом эмес элүү тыйын кантип жооп берем деп туруп жок мен Иманды адамды шайлайын деп туруп ушундай позициа туруп алсак давно кыргызстанга иманды президентті, иманды ыймандуу жогорку кеңеште алар келсе өкмөт аларга көз қаранды, иманды адамдардан өкмөт түзүлөт эле көрдүңөрбү кандай ушу курандын 13-ші сүрөсүнө 11-ші аятына баары байланыштуу демек эски буга чейинки қызматта жүргөндөр келбесін деп тағы биздин активистер айтып шықты, эстрада ырчылары жаштар бардың тең жаштар келсин деп ошондо биз бул революциядан кандайдыр бир деңгээлде пайда алышыбыз үчүн кадрдык саясатка көбүрөөк көңүл бурушубуз керекпи азыркы күндөгү ушул бош калган же болбосо министрлик мамлекет кызматтарынын көпчүлүгүнө таза деген бирок ошол эле ошол эле мезгилде тажрыйбасы жете алат деп көзүбүз жеткен ишенген кишилерди алып келишибиз керекпи деген суроо жаралат албетте биз алдынан чыгып өнүп өтө эле жакшы өнүп кеткен мамлекеттердин тажрыйбасын алсак ал жакта жашка карабайт мына мысалы малайзияға оппозиция келди эле миллиард миллиард долларды ұрдашты малайзияны артқа тартып коюшту 95 бешке шыққан махаткир мухаммад легендарлы саясатшы малайзия келіп ол баарыбыз үчүн болуш керек беш мал намаз окуган малайзияны алды өлкөлөргө кошкон ошо келіп тұрып бюджетті ордуна койду бүт уурдагандарды түрмөгө отургузду акчаларды берді бюджетке Бұл бир малайзия мұсылман өлкөлөрүн іздесек же алсақ алсак досторун туугандарын баарын отургузуп салган бирок сингапурду бүгүнкү күнү эң биринчи алдыңкы ордуларда кытайды алып көрөйлү мейли капитализм жакпасын мусулман өлкө жакпасын кээ биркилер отурат да мусулмандар айта берет деп анда биз коммунистик кытайды айтайлы коммунист бүгүнкү күнү коммунисттик кытай номер бир державага айланып атат муну токсон төртүнчү жылы мага раматалык мусулмандар кеңеш берген де устаздар сиз жолугушууга барасыз эке бир сурап көрүңүзчү деп анан мен барганда сурагам ббжизинский ең күшті саясатчы америкада болчу кечирип коесуз деп мырза бжизинский біз жаңа көзқаранды болған өлкөбіз қырғызстан кыргызстан мемлекет мамлекет кіммен ким керек ушул мезгілде біз таппай турабыз жаңы көз болдық еркін мемлекет болдық. қытай кытай бе орусия мененби бе силери америка мененби европа бе десек ошондо ушунча тышкы иштер министр элдин жанында айтты сура туура дейт эгерде де данышман эл болуп эсептесеңер дейт қытай менен достошкула дейт даже биз артта калабыз дейт жыйырма биринчи кылымдын супер державасы кытай болот деп туруп мына бүгүнкү күнү ошо супер держава кылган өлкөнү коммунисттик партия анын ичинде жетимишке жакындаган си цзин пин ага чейин да ден со пин бүт баары эле жетимиштен сексенге барып калгандар ошон үчүн бул жерде жашта эмес кеп биздикилер эми көбүнчө эле кызыганда болот да кыргыздар анткени бирдеке болсо эле басып алабыз мушташабыз деп турат да ошондуктан уларга мен кайрылып кетем да Bana sizler yaşlar gelsin deyseniz birlikte de. Gönü ben daha sosyete bilirsin orga oturam. Sosyete cevap verim. Makul. Bana ben hazır 5 yıldan beri memleket cumhurda yok Orduma kimler geldin adayım? Hiç kimse gel almadı. Antkeni e, ee、orduna, özüne ulu adam da orduna geliş için pasportlu da gereğimiz. Pasportlu kursatıp koyuşum mümkün. Bana ben 20'e çıktım, 25'e çıktım deyip. pasaporttan başka yemin var. İlimin, bilimin, bilimin yetiştiği memleket başkarganı. сенин тәжірибең барбы еш болса сен үй басқара аласың ба? же болбосо сен еш болбосо айылыңда айылда айтпай эле районду айтпай эле коелу областы айтпай эле коелу үйүңдө ич болсо бир тоок кана куруп койдуңбу колунан эч нерсе келбегенде тили мына мен кызматкыл бүгүнкү күн мна мен премьер министр дегенде дегендей тооба кылдым мен андан көрө силер келгенге қарағанда білімсіз, ілімсіз, имансыз адамдар келгенге қарағанда одан көрө тәжірибелі бір иманды, таза адамды тапкыла мейли силерден улуу ал

кудайдан коркпосо шайтандан да тозықтан тозоктон коркпогондо келип алса ол кыргызстанды ыдырғаны болады мамлекетти жоқ болғаны ошон үчүн имандуу жаштар келсе мен биринчи эки колумду көтөрүп колдоп берем аларды жакшы азыркы күндө сиз мисалы сунуштайла ала турган дагы кайсы кандидаттарды айта аласыз жаш курагына карабастан балким имандуу же жаш таза деп туруп мамлекет үчүн күйүп бере ала турган бизде өкүнүчтүү мусулмандардын саясий ишке аралашыы өтө эле кыйын да өтө эле татаал да көбүнчөсү бизди туура эмес ойлойт экен да мусулман болгондон кийин саясатка аралашпашың керек деп туруп бирок ушул жерде мен дайыма аларга айтам кечирип кой сен саясатка аралашпасаң сенин жашооңо саясат аралашат анткени сени кудайга ишенбеген бир атеист же болбосо бир теңирчи теңирчил башкарып жүрдү да бизди кыргызстанд гос сектор болуп ошондуктан айтып атпаймынбы бі? кыргыздар биз туура эмес ислам кабыл алабыз да көбүнчө могул кээ бирки мо интернет шек деп коем бир чукай китепти окуп алып туруп акыл үйрөтөт да бизге антай жашагыла мындай жашагыла маммад пайгамбар ахсалам саясатчы эмес эе кечирип койсуңардем алар менен ала менен эки үч жолу катуу эгерде мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи салам саясатчы болбосо кантип эң европанын азыркы мурдагы жетекчилер айткандай эң адилетүү мамлекетти кантип башкарды ислам халифатты тунгуч ислам халифат кантип башкарды саясатчы башкара алат экинен болсо ислам динин кэбиде сөз менен даават менен кылыч менен орноткон биздин ушул мухаммад пайгамбар алейхи салам жана сахабалары ошондуктан бул жерде ушул мен кайрылып кетем да мусулмандарды ушу макуртка айлантыргандарды тек койгула саясатка аралашпагыла силерди ким карыз башкара берседе мен айткым келет мусулмандар мал эмес чуба ажыды ушуну дайыма түшүндүрүп келген раматылык биз мал эмеспиз биз укугубуз үчүн күрөшкөн милдеттүүбүз эгерде мусулмандар өз жашообун өзгөртпөсө бизге ким өзгөртүп берет ушу атеист келип өзгөрт перби мусулман турмушун жок кайра мечиттерди жабат мына эки миң он биринчи жылы көрбөдүкпү 2015 yılı canı çoğur kengiş gelip altıncı sözüktü. Akuyu'da biz arağın meçhidlerde açsak, o zaman cevap hızıp çıkanlar. Cuma gününde, Cemal Şükür'ün kılayın, bize kalktın 85 payız Müslüman deyip çıkarsam, daima hani köpçülük, ateistler tüzüp, başka mal, dindeyler tüzüp durup karşı çıkıp atadı. Ama bir o, Svetlik ölkü dediğinde şu gün için hiç kim kurtarılıp Bir o, Svetlik memleketi bir iki basılı oğuz ucağı atadı. Başkalar. Ama o zaman ben daim soru veriyorum. Ama bu akıl dükkesin. Svetlik deyince söz бул эмне электриктердин мамлекетиби свет десе электрикти ойлойбуз да которо албайбыз светик деген сөздү а бул жерде эгерде биз илимге кайрылсак сөздүктөргө кайрылсак светтик мамлекет деген бул атеистик мамлекет эмес атест мамлекет ким менен күрөшчү эле була көбүнчө көбүнчө атеист мамлекет түшүнүп алат мамлекет жок светтик мамлекетте ар бир жарандын укугу сыйланат урматталат анын ичинде мусулман болобу христиан болобу алар жок биздн укугубузду ыргытып коюп

мусулмандардын ұқуыны, еркіндіктерінің қорғай алсақ, анын хиджап хиджабчандарды сакалчандарды өтө эле кыйын болуп атат силер да билесиңер Қачан өзүңөр д чалтырып атасыңар качан биз мусулмандар укугун коргоп алсак ошондон кийин коркпой мусулмандар да мен депутат боло албайм деп мына бүгүнкү мамат айтсақ болады. нурбаев жаштар анда бүгүнкү күнү саясатта биз айтсак болот эле мореки ыймандуу жигитти министр кылып койсок болот бул кудайдан коркуп урдабайт коррупцияга батпайт деп моуэки биздин кызыбызды соц фондко коюп коелу бул пенсиясын урдабайт же болбосо соц жардамга бул майыптардын акчасын жебейт берет баардыгына деп туруп азыр болсо мен бир эки үч фамилияны айттым башканы айта албайт атам м hmm. буларды да азыркы саясий куу партиялар эски карышкырлардан турган бир экөөнү аралаштырып коюшту алар дл сайратып жүрүштү мына бүгүнкү күн интернет видеону карасаң шайлоодо ошол эле қана кана сүйлөп атат ошол эле төлөн сүйлөп атат ошол эле короче колдо эсептеген балдар эле кыздар эле сүйлөп атат калгандар болсо артынан турат мына биз ыймандуубуз деп түшүнүктүү ә, айрым саясатшылар ә, ар кандай жактардан келип кошулуп атат азыркы күндөчү мисалы балким ушул кырдаалдан пайдаланып жаткандыр балким чындап эле ошого саясий кризиске кептелгенибизден улам ушул нерсеге келгендирбиз мен кыргызстан кыйын күнгө кабылганда карап тура алган жокмун деп абактан келгендер болду чет өлкөдөн келгендер болду саясатта жүрүп өтпөй калгандар ызалангандар болду булардын баарынын тең түпкү максаттары эмнеде эмне үчүн бул нерсеге аралашты же болбосо ошо алдын ала жазылган сценарийдин ичинде ушул жерлерда камтылган беле мен бұл жерде жақсы бір мысалмен жауап бергім бергим келет да ушундай эле таза болса ушу чет өлкөдөн келгендер качып жүргендер азы бүгүнкүдө көбү келбей жүрүшөт коркушуп билем аны мен емес бар билебиз аны аттарын айтып берсек болот кайсы өлкөдө жүргөндөрүн айтып берсек болады бирок эмне үчүн мен күнөөм жок бирок мейли азыр бийлик мени жазалап атат отуруп берем бирок эл баары мен чындыгыма ишенет деп туруп садыр жапаровду отуруп берген жок O şöyle cevap ja, olacak payı köyüne ömrük dike bu ayı. Düşün kul çöktü anıf. Felix Kulu falan alır, alsak. Dersin gerek yoksa almaz bir katan bayı fözü, ex-president. Şöyle misal Katar'ın geltirsek, bunlar Kırgızlar'ın kaçıp kan yok. En bolsa biz buna yemin bir lik almış otat, keli otavuz Kırgızlar'a degenlerine ben de şeyim yok. Mel al tuğanım olsun, mel yerdeşim olsun, mel sanalış fikirleşim olsun. Birok mu ayetim geletti, hem çoğuşu sadır de bulamayacaksın. үчүн феик шашынбаевити лгнжоксуңа ушул адилетсиздикт баары барлы ел көріп тұрады бірақ ошондо сен мына далилдеш үчүн баарыбыз сссрден чыкканбыз эми силер жашсыңар ата энеңер сссрден шыққан советский союздан қарап көрсөң сссрди бірінші кім басқарды бұл кыргызстан емес өтө эле чоң империя орус империяны кім басқарды түрмеден шыққандар качып кеткен жоқтар алар падишаны сотына полициясына баш ийип отуруп бергендер ошол ленин ошол сталин ошол дзержинский ошол свердлов бүт баары ошон үчүн мен кайрылып кетет элем да бүгүнкү көп шылыңдар ушундай айтат мен элим үчүн жерим үчүн деп туруп кыйын мезгилде каякта элең мына азыр элде сурап эч болбосо коронавирус мезгилинде каякта элеңер деп туруп айтып бүгүнкү алдаш кыйын эл кыйын мен дагы бир жолу элди курал катарына өкүнөм да алар 5 октябрда жасаган моул төңкөрүш өздөрүнүн башына келиши мүмкін. мына азыр майданда сауға атыптыр площадка чыккандарга Бұл эмне үчүн сабап атат элди алдаш кыйын эмес кайра эле шишини сөзү сөз менен алдп кетем дегендер бүт баары таяк жеп атат мына көрүп атабыз катар катары алдаш керек эмес бүгүнкү күнү да эгерде баш ийишип легиимдүү садыр жапаровду жогорку кеңеш кеңеш президентский болсо да аны баарыбыз Başçı ayakta 100% payız başı propizyonik. Büt barlı canalar, aligahtar. Sadırca parçı şeyle perişti. Tırmadan çıkandı. Bu adamlar da öyle öntürüş gerekti. Bolusun birinci karşı çıkış gerekti. Yok sadırca parçı Bekit Bey özde. Özde oradan barlı Allah daha sayısı açılardan. birini kop koşu Yok onlar da tura çünüştü. Bugün günü elde tınçlı kalıp gelmezsek erten Allah bizim mekemelerde, iş kanallarda talqalaydı. Erten bizim yüzge bağırıp durup asap niyatarı talqalaydı. Cipleri talqalaydı. Korkuştan Allah'a. ошондуктан алар адилеттүү чечимге келди кой садыр жапаровду эл талап кылып атат бул бийлик аны соттосо да түрмөдө мына эл бошоткуи отурду ошог баш деп туруп жогорку кеңеште өзүнүн коопсуздугун ойлоду а бүгүнкү күнү эле кайра жок ага баш ийбейбиз болуш керек эле мен болушум керек дегендерден качыш керек анткени эскиден жакшы кыргыз макалы бар анткени мен дайым айтам кыргз макалдар бул кыргыздардын идеологиясын ордуна биз идеология жок деп атпайбызбы кыргыз макалдары эле идеология койсок сонун өнүгөбүз да ал жакта эме бар өзүнү мактагандан кач дейді? туура өздөрү мактагана качыш керек азыр Ауақ жөнінде жөнүндө кеп көбірек қозғап қалды да эми ушуну бергим садыр жапаровдун арты менен көптөгөн буга чейинки соттолгон саясатчылар чыгып кетти аны элдин баары көрүп атат айрымдары саясатка дагы учурдагы саясатка аралашып баштады қаншалық деңгейде біз тура қадам қылдық па же болса мұның арты жаман нәрсеге алып мүмкін бе абақтан шыққандар Бұлар шынды эле же саясий куугунтуктан улам отуруп калганбы же болбосо мыйзамдуу түрдө эле болчубу эң жаман нерсе бул мыйзамды бузуу конституцияны бузуу прецедент. прецедент деген сөз бар саясатчылар да колдонот илимпоздор колдонот саясий себепчилер колдонот муну бұл бул бир жолу мыйзам бузулса а боло берет экен деп туруп ушул мыйзам бузула берет да бирок мына биздин тарыхыбызда кече эле жаңы соңкуа тарыхыбызда феликс куловду эл бошоткон исмаил исаковду эл бошоткон генералдарыбызды бирок сот баарыны ушу эске алып туруп отурум өткөзүп чечим чыгарып берген ооба мурдаы соттор туура эмес караган мына эми чыныгы биз карап атабыз мыйзам боюнча булар ак күнөөлүү эмес деп туруп садыр жапаров жөнүндө соттун чечими чыкты а калгандар боюнча мен сот чечимин окуган жокмун соттун өкүмүн ошондуктан сиз айткан биякта сөзүңүз туура бирөөнүн атына жабынып алып туруп бүт баары чыгып кетишти а эмне үчүн анда ал коррупция боюнча отурса эмне үчүн айтышкан жок ман бошоткону келсе жок бийлик туукташсын анткени мени кайра тыгып коюшу мүмкүн анткени мен коррупция статьясы менен камалгам деп садырдыкы коррупция эмес аныкы саясий статья садыр жапаровдуку а коррупция статьяны отургандар ба айтыш керек эле жок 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 келгениңерге рахмат мен камерада отуруп турайын азыр бийлик бирдемке болсун же туукташсын анан кийин соттун чечимин күтөбүз деп туруп мүмкүн адилеттүү сот чечим келет деп туруп жок чыгып кетишти мен атайын кызыктым анткени кыргызстанда бүт түрмөлөрдү бизде 36 алты түрмө бар бул түрмө колония колония поселения бар сизолор бар 36 бар кыргызстанда ушу бүт баарын кыдырып чыккан жалгыз саясатчы менмин адам укук боюнча комиссиянын төрагасы катарында катарында ошон үчүн ал жакта психологияны билем да аякта ötünü katı söz işledi. Ama bizde bol ayırsa, birbirini aldıp koyarsa, ayakta cevap verirsin. Ozan'a çıkan söz için, bugün günü eğer de mal, elden kızıkçılığını satıp, elden camını alıp, özleri bir iki ile özlediğinde barını oturup koysa, barını cevap geçilir ki, oturanları tartışan. Sen durup, <laughs> <C sugar> <laughs> Töks, Malikta, e, sen bana ne kılıp durup, apırtı verirsin. Bana cevap verici, kandı bana cevap verirsin. Dolayısıyla bu yakta, e, meyitkin geletli, Tüm dövler adaletsizlikle ötülü katı siz işlet. O şanta ben bugün gün çipke tıklandı, onlar görüştü. Hmm. Ağaçın onlar görüşken benim için otur çıkan. Ana ayet şart da ee. Hani adaletlilik? Bu memleket ki şenşi yokken, az tüm kuruş yasağındaki şenşi yokken, mağalları çıkarıp gitti. Biz toğ vurduk onlar çıkmaydı Bir velasipet vurduk onlar çıkmaydı Biz 100 sene 200 sene vurduk onlar çıkmaydı Milyon milyon vurduk onlar çıkıp gitti uzat dedi. Hmm. O şanta bu cedde daha adaletsizlik sezimdi. Türme dövler, onlar e... өнүккөнө жардам беришти бүгүнкү күнү мондай коррупционерлер баары чыгып кеткени бул жерде айткым келет бүгүнкү күнү кыргызстандыктардын абинин сурап көрсөң же тууганы отурат же кудасы отурат же кайын журту отурат же болбосо тааныштары же коңшулары отурат түрмөдө отургандардын бүт кыргызстанда тиешеси бар оруспу кыргызбы өзбекпи түркпү бүт баарына байланыш бар бирок негизинен түрмөдө кыргыздар отурат мен мо адам өлтүргөндөр менен да бетме бет сүйлөшкөм адамдарды жегендер менен сүйлөшкөм бетиме бет паракорлор менен сүйлөшкөм ошон үчүн булар психологиясын жакшы билем да булар адилетсиздикти катуу сезишет ошон үчүн бүгүнкү күндү түрмөдө болуп аткан нерселер сразу тууган уруна жетет анткени айтып көп кыргыздардын башка улуттардын байланышы бар түрмөлөрүнө алар баары эле айтышат да мода адилетсиздик болуптур деп ишенич бийликке кайра кетет ошон үчүн башынан эрге түз отуруш керек эрге кыйшык отуруп алдыңбы мына биз эрк партиясын шайлоодон четтеткен партияларды көрдүк шайлоодон вроде өттік дейді бірақ мандат алышкан жоқ мына өздері шерменде болды алла таала тез эле жазалап қояды калпычыларды аферисттерді мошенниктерді ошон үчүн бүгүнкү күнү мына бийликке умтулуп аткан бүт саясатчыларга айткым келет да карасаң баары эле кыргыз анча бирөө экөө эле башка бар калганн баары эле кыргыздар кудайдан коркуп жашасаңар алла таала өзү эле бийликке алып келип коет силерди жок мондай элди алдап кудайды алдап келебиз десеңер силерда көп отурбайсыңар тынчтык митинги деп башталды бирок ошол эле мезгилде коргонуу чараларын көрүп биздин тартип сакчыларыбыз баары келип биринчи ушул милиция тарабынан ар кандай жашты агызуучу мындай газдар чыкты деген гана божомолдор бар да ошондо азыркы күндөгү төңкөрүштүн чыгуу себебине бийликти күнөөлүү десек болобу буга чейинки мына мен дайыма эле сындайм батыштан каржыланган мполорду партияларды саясатчыларды жана журналисттерди мен азаттыктан көрүп турдум түз эфирден азаттыктын журналисти айтып жатат воротаны азыр барып туруп көрүштү деп туруп то өздөрү провокация кылышып атат биякта азаттыкты угуп мен башка эми ктрэлдерди уксам айтса болот эле бул коргоп деп бул жерде болсо азатты мен карап турам түнкү саат отурдум чейин таң аткы чейин көрүп отурдум окшойт Sadıra getken ballardan bizim ek parçasının ballardı göğüyle sadır çarpı yendirdi. O şunun için ben kızıl karar eme Ama barıp ben de çok kaynısım, eme yaşım altmıştan aşkım. <laughs> Barı yaş ballara ciddi alıyorum. <laughs> yok, ben eğer de çıksam, ben bana özüm postörümü çıkardım sosyalilerde. Bili üçün bir adamda ölüşü mümkün emez. Bol boyut alınız. Allah talı bunu bizge buyruğun. Mansap için adam ölüşü gereği emez. O şunu öz postörümü çıkartıp durdum eskertip. Yen bulsun buna жана күнөө ким күнөөлүү боюнча мен сизге башында айттым сурооңузга батыштан акча алгандар бар булар сөзсүз провокация чыгарыш керек тем более булар сүйүнүп провокация чыгарып атат анткени башка күчтөр кошулду булар күтпөгөн күчтөр кошулду аларга ушу көп ойлонбой бүтүн кыргызстан кошулуп алды башкалар кошулуп алды республика кошулуп алды ушул жерде алар пайдаланып кетишти провокацияга барышты анткени бүгүнкү күнү орто же улуу муун төңкөрүш жасады деген биз анда кудайга каршы сүйлөгөн болобуз чындыкка каршы сүйөгөн болобу жаш балдар а жаш балдарды психологиясы ал туукташкан жоқ вперед дейді ак үйдүн дарбазасын сындыргыла дейт вперед милицияны ургула дейт ошондуктан бул жерде бирдекени айтып чындыкты айтып кетишм керек тарых үчүн бул эки миң онунчу жылдан кийин эки миң онунчу жылындай биякта боевой ок атылган жок ашып кетсе резиновый октар атылды и жана көздөн жаш алгыза турган газ гранталар атылды биякта бир да ок жоқ жок настоящий ок атылган жок кудай сақтасын мен ошондон коркуп аттым мен Aa, bul bir. İlk bolsa, bulsa, bu burcada birlikte hareket kıldı her tane yolga sayısı partinin liderlerimde. Bir tane girip çıktı. Bugün giren çok kişi tanımadı payı. Başkan kilit kaldı ya mı hiç kimin çintıkta italı var mı? Hem bir işim var işte. Bir girip çıktı. Barım açtık ana bizi silüet sözde yaptırdı bir tane yaptırdı. Yani bugün kın barla karmam olup payı. Biz eskittenliğine bugün silüet kın yaptırdı. Jo, her bar silüet kireğe. Bundan nesi bulmak için işim kırk günce yok. O yüzden o yüzden birinci de burcada жеңип кетті жеңгенде де олардың қызықшылығы бар анткени өздері жарадар болғанды өздері жана дубинка жегендерін бүт баарын тартып жүрүшөт видеого көрүп атасыз аны ооба бүт баары спонсорлор кетип атат чет өлкөгө мына көрдүңөрбү акчаңарды актап атабыз деп туруп дагы акча көбүрөөк берсеңер биз до конца турабыз мүмкүн силердин кызыкчылыңарды коргон амбиз келип калабыз бийликке дешип ошон үчүн бүгүнкү күнө бийликти бөлө алышпай атат карап көрсөм батыштан каржыланган партиялардын көбүнчөсү бийликке умтулушуп атат ага өкүнүчтүү Өзіні патриот өзінің иманды дегендер кошулуп мен мени өкүндүрөт ушундай кылып туруп кыргызстанды жоғалтып алышыбыз мүмкін ақылына келиш керек керек келиш егерде біз ушундай үшінші күштерге жол бербеш үшін, үшінші күштергі жеңилип қалбаш үшін, мамлекеттин стабилдүүлүгүн эгемендүүлүгүн жоғалтып албашыбыз үшін қандай шараларды көрүшүбүз керек мыйзамдарға өзгөртүүлөр киргизишибиз керек мисалы бейөкмөт ұйымдар деп айтып кеттіңіз нполор деп аларды дагы кайсы бир деңгээлде ооздукташ пе ошондой ооздуктоо мезгили келдиби эң алгач жаңы премьер министр садыр жапаровдункайрылуусун эске салгым келет биринчиден площадта тургандар тарагыла деп кайрылды экинчиден о түндүк түшкө бөлбөгүлө деп туруп кечэ ошто д мингтерде ошого чакырышты бишкекте да митингге чакыргандар бирок уккандар укпагандар да бар экен анын ичинде ушул трайбализмге айландыргысы бар да бул мен ойлоп атам бул чыныгы кыргызстандын душмандары булардын баарын камаш керек анткени кыргызды бир кыргыз эли бөлгөндөр бул эң чоң душманыбыз анткени улуту кыргыз но бизди бөлүп бири менен согуштургысы келип атат бул кыргызстанды жоготуп койгону эң чоң коопсуздук копуалып келет ошондуктан митингтер тараш керек бөлүнбөш керек үчүнчүдөн болсо баш ийиш керек бүгүнкү күнү координациялык кеңеш те өзүн атайбы башкалар айтабы бүгүн партия эмес эки жүз саясий партия мыйзамдуу премьер министрге баш ийиш керек төртүнчүдөн болсо мыйзамдуу бийлик дегенибиз эми жогорку кеңештин төрагасы да кудайга шүгүр айтпай абдылдаев мен аны терең урматтайм акылдуу принципиалдуу депутат аны элдин баары билишет аны эч ким айта албайт олигархсын калпычысын эки айта албайт мына ушул адам абдылдаев спикер катарында садыр жапаров премьер министр катарында бүгүнкү күнү үчүнчү легитимдүү бийлик президент менен сүйлөшүү жүргүзүш керек ал жакта ошондо тынчтык орношу мүмкүн бүгүнкү күнү болсо башаламандык болуп атат бул алдын ала кылып аткан иштер төртүнчүдөн болсо садыр жапаров кайрылып кеткенде бүгүнкү күнү бийликти өздөрү ээлеп алгандар угуп атпайбызбы күлкү эми биз гө күлөбүз чет өлкөдө маскара кылып атпайбы шермен болуп атпайбы бизде бирө гем пркурор болу отуруп калса беш жүз кишимнен келип баш рүп өзү отуруп алып же болсо бир аким болуп калса мэр болуп калса беркилер үш жүз келіп, жүз киши менен елип анын ордуна дедім. алып ошо вообще биз эми бир жагынан мактанып атабыз биз революцияны тез эле деп жапайы экенибизди мойнубузга алышыбыз керек Бұл билікті бийликти көрбөгөндөй мансап көрбөгөндөй мына мен үш жол депутат болдым, туңгуч аккатчы болдум телефон алла талаға мен жол кудайга шүгүр үч жолу депутат болдум президент шайлоого эң көп мен катышкам кыргызстанда даже гиннес китебине кирсем болот но мен дайыма айткан элем революциягарга кошулбайм анткени адамдар өлүп кетиши мүмкүн мен күнөлүү болом акырет күнү кантип жооп берем деп ошон үчүн мыйзамд жолун тандашыбыз керек ооба амбициялар күчтүү бүгүн саясий жылдыздарда мен эле болом дейт да аны күлөгөндөр жана фейктер зомбилер бар интернетте ушул эле президент болуш керек деп туруп токто президент тирүү полномочня тапшырган жок ошон үчүн айтып атпайынбы жаңы шайланган спикер менен премьер министр сүйлөшү жүргүзүш керек үч адам E, ...legitimdir. Hala kimle süreç alıyoruz? Bizden mi misal vermiyor? Cümlesiz Sen telejurnalistsin. <laughs> Bizimle süreç mi <beytalar. gülüyor> ettiler? Yani mizahım bu oyunca. Sözsüz bir hafta Kareli Sadrça Parti'nin... ...olduk etim. Antken bu Erk Parti'nin programasından dalgelet. Biz şunu başına itip gelip çıkıyoruz. Şaylo bir mandattan oluşturacak. Murdağ'ı da elde edin öyle çıkacak. Büyük ünlü tizmeye katını alıp... ...şılığındar, banditler, opağı... ...aligartlar, e, karpseneler gelmeyi... ...el öz görüşecek. Elde az aldaş kıyın emez. Ayıp tutmayın mı? Özgürce bana koronavirüsten gelin. Alımız çuvacı ölüp gitkenden gelin. Yani başka mı? Kıyınçlılar başta çıkıyor gelin. Elde aldaş mümkün emez hazır. Özgürce bana şaylıoda bir tutku oldu. Oşanlıktan el bugün konu şaylıodan. Bandit tut kurbet. Karıpsanyer de aligar tut kurbet. Oşan için en tura azı kısımış. Eki ayda içinde meselege can kansiyonu sunuş kılap. Can şaylıonu prinsipini sunuş tam dedi. Sadırıca parak. Kolda pergeli de para, otat. Bu Anda mantattı şaylı. Aşıp kötü atsa ya, bu karşı çıvı anda Ukrayna Rusya'da

мен ошондо эле малайзия элчи болсом да бийлике жаман көрүнүп отунбаев убактылуу өкмөткө жаман көрүнүп айтып чыккан элем референдум бул кыргызстан үчүн жарабайт анткени кыргызда дагы бир жакшы макал бар көрүп атасызы макалдарды эстеп атабыз эки кочкордун башы бир казан кайнабайт деп силер болсо парламенттик республика кылабыз деп жүз жыйырма кочкордун башын бир казанга салып коебуз деп атасыңар болбойт кыргыздар үчүн кыргыздарда дайым бир адам жооп берчү эле манас атабыз болобу рахманкул хан болобу алымбек датка болобу курманжан датка болобу эл сурап алчу эле сен туура эмес башкарып атасың деп жүз 120 депутат башкарса кимди сурайсың анан кийин көбүнчөсү кыргызстандын тагдырын чечип аткан маселелере келгенде баары жашыруу добушка өтүп алышат билбейсиң ким кандай добуш берди бирок ушу жүз он тогузу элге каршы берип бирөө эл үчүн добуш берсе жүз он тогузу чыгып алып элге көрүп атпайбызбы калпычыларды саясатчыларды э ошол бир добуш барбы ошо меники дейт жүз он тогуз киши айтат бир добушту бөлүп бөлө албай ошондуктан жүз жыйырма депутат кыргызстан үчүн көп бул жерде мен садыр жапаров сунушун колдоп кетем 75 беш округ чийилген кыргызстанда

Бұрмалағандарды фальсификация кылгандарды элди қылғандарды шайлон шайлоонун жыйынтыгындамндай махинация қылып бергендердин баарына эң кооптуу чоң мемлекетке қарсы кылмыш деп мыйзам долбоорун киргизкиле ошондо булар жана адамды өлтүргөндөргө тең болот эле жаш балдарды зордуктаган педофилдерге тең болот эле чыккынчылар тең болот эле бул мамлекеттик чыккынчылык деп биз жазганбыз мыйзамга ошону кайра киргизиш керек ошондо шайлоо участ комиссияда иштегендерби же ошо шайлоо бурмалаган административ ресурсту аткарган чиновниктерби же борборд шйлоо комиссияда отургандарбы же ак үй көк отургандарбы бар коркушат эй мен азыр кармалып калсам мен мамлекет чыккынчыс қатарында қармалып, ол бір 15-20 жыл кетип калат экем же атылып кетем атылып кетет дегенге эми бизде өлім жаза жоқ. но 20 жылға чейин же болбосо өмір бойы эркиндиктен ажырай деген мен демек бир мандаттуу ә, шайлоого кайтышыбыз керек деп албетте ә, айттыңыз муну дагы бир канча кээ бирки ишке саясий ишкерлер дагы колдоп келишет ә... Ел қолдайды, эл ел қолдайды. эл колдойт негизи ооба а бирок маектин башында сиз айттыңыз азыркы алтынчы чакырылыштын депутаттарын эми баарын болбос да көпчүлүгүн мен жек көрөм дедиңиз да мындай ушунчалык жек көрөм Бұл елге дағы жакпайт елдің арасында да ушундай сөздер бар а бирок садыр нуркожоевич мынакей премьер министр болду бирок ушул мыйзамды эгерде жогорку кеңешке бере турган болсо колдоо таба алат болду бекен деген суроо жаралат себеби азыркы күндөгү ә, алтынчы чакырылыштагы депутаттардын көпчүлүгү эл сөздер сөздер бойынша олигархтар ә, бандиттер қысқасы ушундай контрабандисттер ушуларн ған келе албайт булар ә, ә, демек анда бұны ішке ашыруунун қандай механизм бар башка жогорку кеңеш эгерде колдобой турган болсо анда бул мыйзам ишке ашпайт баардыгын референдумга чыгарыш керек анткени референдум кабыл алган нерсени только референдум аркылуу жокко чыгарыш керек эки миң онунчу жылы

эки миңонунчу жылдагы референдумд жокко чыгаргыла бул кыргызстан элине каршы бул батыш айтқан референдум өтіп батыш каалаган конституция өтүп калды бизге туура келбейт кыргыздарга деп ошон үчүн биз менен башында өзбекстанда россияда беларуста казакстанда эч ким сүйлөшпөй койду да бул силерде парламенттик республика бизде президенттик республика аны президентиңер эммен чечет деп биздин президентч чече албайт эле да барып күлүп сүрөткө түшүп коет кол койгон кени кол кое албайт анткени бизди парламент кол коет ошондуктан бул нерселерде биз көбчө эле уят болуп жүрдүк ошондуктан біз қырғыздардың менталитетіне жараша тұрған бір адам жооп бере тұрған президенттік парламенттик системга қайтып келишибиз керек ооба манастын айлансы кырк чоросу болгон бакай атабыз болған бирок ошол жогорку кеңештин функциясы да ошондуктан күчтүү президент күчтүү парламент болуш керек ошого конституцияны өзгөртүш керек референдумду эми мурдага караганда азыр оңой эле да токсон үчүнчү жылда конституцияга кайтып келели деп бир эки өзгөрүш киргизип

дажеэкимиң онунчу жылы өздөрү конситуцияны бузуп атамбаевды кйинки президенттерди кийинки президентте экономикага кийлишет кадр саясатка килгишет өкмөтүн ишине кийлигишет чакырып алып көрүп атасыз телевизордо баланчы министр чакырып алып сүйлөшүп атат деп ал жок конституцияда конституция боюнча парламент чечиш керек президенттин ыйгарым укуктары чектелген президентке караганда өкмөтмүнн парламенттин укуктары көп ошого карабастан президент кийлигишип атты эле ошондуктан бул көз боемочулук болбогон нерсе кагазда деле конституцияда деле ошонүч биз кайтып келишибиз керек ошондо біз башка өлкөлөрдүн жакшы үлгүсүн алып мисалы францияны мисалы америка кошмо штаттарды башка алып туруп жеда ушул өлкөлөрдү биз мисал алсак болот президент өкмөттү башкарыш керек ошондо премьер министр орусча айтканда козел отпущения эмес азыр бирдеке болсо эле а бул премьер министр жаман иштеп атат деп алмаштырып коюп атпайбы ошон үчүн отуздан ашып премьер министрлер президент жакшы премьер жаман а министр байланып бир кеңеш андай кылба мындай кыл Біз президент айтып турат анда кылба могындай деп туруп ошондуктан президент өзү жооп керек анткени экинчи өзгөчөлүгү премьер министрди эл шайлабайт жогорку кеңеш шайлайт hmm. жоопкерчилики ошон үчүн көб эле уялбай эле кетип атпайбы же таштап кетип атпайбы кызматты жоопкерчилик тарта албайтсың аны алар елден анан ел президент өкмөттү башкарса мына жоопкерчилик кийинки шайлоодо жга чейин сени президент кылып шайладык сен өкмөттү башкара албай атасың қандай адамсың деп туруп аны четтеткени импичмент жарыялаганы ең тура болады ошондой сунуштарды биз колдойбуз эрки партиясы ошон үчүн мен да чакырып кетет элем конституциялык талаага мыйзам талаага келсе экен өзгөчө биз мен мусулмандарга кайрылып кетем мусулманмын дегендерге анткени кудайдан коркпойлу азыр эле биз анархисттерди башаламанчыларды же болбосо батыштын акчасына м жүргүзүп атканды ээрчип кетсек акырет күнү жооп бере албай калабыз анткени биз кыргызстаныбыз бир Kudayi şükür, <laughs> Kırgızstanımızda dinde biz katı önüktür otavuz. Biz bekem karma İslam dinimizde. No, Karşıladık otavuz, içine karşı çıkıp otavuz. No, Akuyda ah, meşit açavuz desek. Özüne bir hükümet ürünler karşı çıkmadı Kırgızstanlıkı. Çetelköy'den emez. Çetelköy'nin akşasında bizim bir hükümetle karşı çıktı. Kudayi şükür bugün günü. Ayalılar için özünçü. Meşit uzu var. Erkekler için üstünde özünçü var. Hmm. Çok rahmet. Atayın uaktı bölüp bölüp gelip. Ee, benimce hazır uçurdağı кырдаалга татықты жооптор анан кейін кайсы бир деңгээлде дағы акыл сааттар болды деп эсептесек болады, ешіңізге егілік қалайыз Бір сөзім, акыркы эркин сөз деп коесуңарго жетпеген мен бүгін күні көріп тұрам тұрам, аны өздері де координацялык ә, ә, кеңештин мүчөлөрү айтып отады, аны садыр жапаров айтты журналисттер айтып отады коомдук айтып ашып кетсе бар эч болбсо балдарыңарды сурап көрбөйсүңөрбү каякта жүрөсүң деп тұрып эртең құдай сақтасын бирдеке болуп кетсе кайгырыш кеш болып қалады бүгүнкү күнү болсо тартипке чакырып балдарыңарды үйдө кармагыла болду боло турган нерсе болду калгандарыны мына мыйзамдуу легитимді билік өзі шешеді мен ойлойм эми жаңы түзүлүп аткан бийлик эски каталарды кайталабайт кудай буюрса ушул биздин шансыбыз азыр мл кризис кырдаалынан чыгып кетеміз бирок балдарыңар біреуге жем уал болып бермесін құрал болып бермесін чакыргыла кайра үйүңөргө чоң рахмат ал ә, эми урматтуу көрүүчүлөр бүгүнкү эфирибизди ушуну менен жыйынтыктайбыз элибизде тынчтык амандык болсун кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар